сизди премьер-министр бекине дайындалган эми жогорку кеңеш тарабынан Садыр Жапаров ички иштер министр милдетин аткаруучу дайындап атат. Анан сиз тууралуу бир катар маалыматтар чыкты. Эмилбек Кимсанов ошол байланышканда сиздин атыңызды бир нече жолу атады эле. Ушул боюнча комментарий бере аласызбы? Кандай байланышыңыз бар? Иштер боюнча мен маалыматым жок. Ал менден башка улан дегендер бар болгондор может. Мына жаңы жумушка кирсек тактап көрөйүн. Тергөө кызматында ошол убакта менин массалык маалымат каражаттар аркылуу билген кылмыш иши бар экенин издөөдө жүргөнүн мындай катык менен териштирип көрөбүз. Бүгүнкү күндө Кимсанов бош жүрөт. Мурунку арыз жазган тарап кайра тосмо арызын берди, бүгүнкү күндө бош. Кылмыш иши токтотулду. Райымбек Матраимов менен кандай байланышыңыз бар, сиздин тааныштыгыңыз? Тааныштыгым жок. Сиздин өтмүшүңүз тууралуу айтып атат эми, буга чейин мындай ички иштер министрлигинде жогорку кызматта иштеген эмес, көбүнчө чарбалык иштер менен алектенген депчи. Бул боюнча кандай комментарий бересиз да? Эми чарбалык иштер менен иштеген кызматты иштегем, ооба. 2011 жылдан 2015 жылга чейин. Бул чарбалык иштерди иштегенде ар бир милиция кызматкеринин айлык акысын, кийим кечесин, иштеген иш ордун, эмне жумуш алып барарын, мамлекетке болгон салымын ошол бүт жерде чарбалык иштерден башталат. Анан кийин ал жерде бир эле чарбалык иштер эмес, мен 98 жылдан бери опер кызматкерден баштап иштегем, ар кандай кызматтарда иштегем. 2011 жылдан 10 жылдан баштап ички иштер министринин жардамчысы болуп иштегем. Эми сырттан келген балдардан эмеспиз, ошол жерде эмгек салынып биз дагы көп жумуштар жасаганбыз. Ошол обеспечение, бул эң биринчи ички иштер органдарынын обеспечение кылган ошол кызмат. Эгерде ошол жерде мисалы опер кызматкерге айлык төлөмөсө, опер кызматкер иштебесе, тергөө кызматына компьютер алып бербесең, алар сурак жасай албаса, жер жерлерге гомдорду, помдорду куруп бергенбиз. Бул обеспечение эң биринчи очередьте милиция кызматкеринин иш алып баруусуна өбөлгө шарт түзүп берүү. Бул эң жакшы эме деп ойлойм. Анан азыр депутаттардын бир катары айтып атат, уюшкан кылмыштуу топ аябай баш көтөрдү, керек болсо эл өкүлдөрүнө чейин кысым кылып атат деп. Уюшкан кылмыштуу топ менен кантип күрөшөсүз сиз? Уюшкан кылмыштуу топ менен буга чейин ички иштер министри күрөшүп келген, мындан ары дагы күрөшөт. Арыз түшсө биз карайбыз. Сизде эрк барбы? Бар. Азыркы тапта баягы уюшкан кылмыштуу Кыргызстанда баягы канча өкүлдөрү бар, алар менен ички иштер министрлиги кандай иш алып барып жатат азыр? Толук маалымат бар, бул секреттүү маалымат. Биз өзүбүздүн атайын кызмат бар, ошонун баарын иш алып барып атабыз. Ал эми бул жакта депутаттар ошо жогорку кеңештин жыйынында айткан маалыматтар иликтенеби? Ошо уюшкан кылмыштуу топтор бизге кысым кылды дегенде? Ооба, иликтенет. Ар бирин териштиребиз, сурайбыз, тактайбыз. Кайсы киши ким ошондой кысым көрсөткөнүн тактап иликтейбиз.